Ассаламу алейкум, ардактуу Ош Реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Эс алуу иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынан анча алыс эмес жерде жайгашкан, тактап айтканда, Кеңеш айылынан сатыла турган, жери тегиз болгон 6 соток жер тилкесин тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар. Биринчиден, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрүп берейин. Азыркы учурда мен Кеңеш айылынын центринде турам. Бул жака кантип келем десеңиздер, сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, ЗПТИдин круговойун билесиздер. Ошол ЗПТИдин круговоюнан Араван Гүлбарды көздөй келип атканыңыздарда машина базар бар. Машина базардан өткөнүңүздөрдө эле мына ушул жер Кеңеш айылы болуп эсептелет. Жолдун сол тарабында Элиза аталышындагы маркетти көрөсүздөр, кичинекей магазин турат, анын жанында аялдама турат. А жанында жанагы сатыла турган 6 соток жер тилкеси болсо, мына ушул аялдаманын эле бет маңдайында жайгашкан, мына ушул көчөдө жайгашкан. Андыктан сиздер мына ушул көчөгө кирип, ичкериге түз 100 метр чыгып барсаңыздар, жолдун оң тарабында төртүнчү көчө бар. Ошол төртүнчү көчөгө кире бериңиздер, ошол жактан дагы сиздерге толук маалымат бермекчибиз. Ал эми ушул эле главный жол менен сиздер түз кете турган болсоңуздар, Гүлбар, Араван тарапка карап бет аласыздар. Так, мынакей, достор, мен жанагы көрсөткөн, мына ушул айткан төртүнчү көчөгө киресиздер дагы, бул жака бир ичкериге 50 метр кирип келгениңиздерде, ушул эле төртүнчү көчөнүн оң тарабында, жолдун боюнда сатыла турган 6 соток жер тилкеси жайгашкан экен. Азыр сиздерге ушул сатыла турган 6 соток жер тилкесин тартып, көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып беребиз. Назар салыңыздар, ушул жердин ээси менин жанымда. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Аллага шүгүр, Кудайга шүгүр. Сатыкка койдуңуздар жерди? Жерди сатыкка койдук. Жери 6 соток экен. Ошондо узун туурасы канча болуп калат? 30га 20. 20га 30 экен, а? 20га 30. 20га 30 экен, жакшы. Жериңиз тегиз эле болуп калат экен, бул жагы, а? Жер тегиз, жер тегиз. Эки жагы тосулган. Мына, көрүп атасың. Үч тарабы тең тосулган. Үч тарабы тең тосулган. А бул жагына эми ворота коюп алыш керек экен Ворота. өзү, а? Алган адам, кудай кааласа. Жакшы. Жери, эң негизгиси, жери тегиз экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Жери 6 сотых, 20га 30. Бул жериңизде еще бул жакта үч бөлмөлүү фундаменти дагы бар Фундамент экен, а? куюлган. Жакшы. Үч бөлмө экен, өзүңүздөр көрүп атасыздар, фундаменттери бийик бийик болгон. Эми бул жерде азыр кандай условиялар бар, ака? Бул жерде условиялар: свет келген. Свет мынакей. Трубалар, столбалар бар. Столбалар свет бар, келген мына. экен. Жакын мына үй ушундай. Мынакей. Мына. Бул жактан тарттыра алат экен. Жакшы. Светчи? Свет да ушул. Суучу деген? Суу пока эми бул жер биз курук чек болгонуна байланыштуу ар ким, мына, сосед коңшулар, мынакей, кранттары турат. Жердин астынан казып, өздөрү чыгарып алышкан. Бир 50-60 метр казса, чыкса керек. Чыгат, кудай кааласа, чыгат. Таза суу. Да. Жакшы. Чыгат. Мынакей, достор, бул Мынакей. жакта коңшулардын, мисал кылып коелу, кранттары бар экен. Үйдүн сыртына, ичине ушундай кран чыгарып алган экен. Эми өзүңүздөр дагы ушундай суу чыгарып алсаңыздар болот экен. Бул жерде жердин ээси айтып атат. А мектеп, бала бакча, мечит проблемалары кандай болуп калат, ака? Бул жерде мектеп, мечит, бала бакча, центр, мына, Кеңештин центри жакын эле. Жолдун бою маршрут кенен. Центрине жакын эле экен, а? Центрге жакын. Жакшы, бир 200 метр бассаңыздар, Кеңеш айылынын центрине барат экенсиздер. Ошол центрде мектеби, бала бакчасы, мечити, бүт баардыгы ошол жерде жайгашкан. Эми Кеңеш айылын билесиздер, жол тараптан түшүндүрдүк, машина базардын эле жанында. Жакшы. Документ кимдин атында, ака? Документ өзүбүздүн атыбызда. Документ, кызыл китеп бар. Документинен проблема жок. Жакшы. Сиздин атыңыздабы документ? Документ менин атымда, өзүмдүн атымда. Жакшы. Бул жерде мен азыр айдап келип атып көрдүм да, бош чектер калбаптыр уже, а? Жок, бул жерде бош чек жок. Мынакей, ушул эле жер. Мына, бүт үйлөр салынып, баардыгы жашап. Ходовой экен да. А, ходовой. Жакшы. Мынакей, достор, жери тегиз, төрт тарабында тең коңшулар жашайт экен, үч тарабы тосулган. Мына ушул жол жакты пескоблок менен тосуп, воротаны коюп алсаңыз эле болду. Жайланышып алсаңыздар болот экен. Эми баасын айтың, ака. Баасыны 21 деп турабыз, сүйлөшөбүз. 21 000 доллар. Доллар. А, кеми болобу анан? Кеми болот, сөзсүз кеми болот. Жакшы эле түшүрүп бересизби? Түшүрүп беребиз. Обмен жолдоручу? Бул жакта машинага же квартирага алмашайлы, ака, деп чалып калса? Жок, квартирага болбойт, машинага болсо карап көрөбүз. Машинаны берет сизге, еще доплата кылат, а? Доплата кылат. Жакшы, өтө сонун. Болуптур, ака, онда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, а? Рахмат чоң. Мынакей, достор, биз сиздерге Кеңеш айылынан сатыла турган 6 сотук тегиз жер тилкесин тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердик. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, условиялары бар экен, суу, свет. Бул жакта фундаменти дагы бар экен. Баасы 21 000 доллар, албетте эле кеми болот. Реальный клиент боло турган болсо, ушул жерге келсе, сүйлөшсө, Сүйлөшөбүз. жакшылап түшүрүп берет экен. Обмен жолдору дагы бар экен, колдон чыгарбаңыздар. А бул жакта уже бош чектер жок экен, колдон чыгарбаңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө.